Я вот хотел обратиться к вам, да, вот, судьям, да, вообще. Вы что, в другой параллельном мире живете, что ли? Или с Луны свалились, да? Мы все знаем, что у вас коррумпированная самая система там. Демек, биз буларды тартипке келтирмейинче коомубуз оңолбойт. Калк арасында сот тармагына нааразычылыктар күчөдү. Бул тармак коррупцияланышкан мекемеге айланды дегендер четтен чыгат. Мындай пикирди жарандык активист Айбек Таалайбек уулу да каарманат. Ал мунун далили катары алардын кымбат баалуу машиналары жана көп кабаттуу үйлөрүн мисал келтирет. Соттордун минип барган машинесин көрүп олтуруп, ошол карапайым мугалим менен врачтын обед айлыгынан көбүрөөк расход кыла турган машинелерди минип барат да. Мисалга, алардын бензини чындап келгенде мугалимдин бир айлыгынан көбүрөөк же врачтын бир айлыгынан көбүрөөк же жөнөкөй мамлекеттик кызматкердин бир айлык маянасынан көбүрөөк расход кылган машинелер менен, баасы асман чапчыган, алардын үйлөрү. Мисалга, буга чейинки соттордун мүлктөрүн карап көрсөңүздөр, райондук соттун эле төрагаларынын жок дегенде эки этаж үйлөр, Кыргызстандын ичинде балдарынын баардыгына ошондой чоң үйлөрдү жеткизген, балдарын чет өлкөдөн окуткан, ошонун баардыгы кыргыздын жон терисинен сыйырган акча менен окутуп, иштетип келе атпайбы. Ош шаарынын тургуну Альберт Рахманжанов да соттон адилеттүүлүктү тапкан эмес. Алардын баш айланткан шайтан оюндарынан кийин сотко болгон ишеними 100%га жоголгон. Мен азыр дагы түшүнүп атам, азыр мына кечээ да баштадым, мына фейктер да баштап, сот, Верховный сот да сүйлөдү, комментарий берипчи, баягы презумпция невиновности. Я вот хотел обратиться к вам, да, вот, судьям, да, вообще. Вы что, в другой параллельном мире живете, что ли? Или с Луны свалились, да? Мы все знаем, что у вас коррумпированная самая система там. Мы все знаем, что у вас должности продаются. Начиная от районного, кончая Верховным судом. Любой биз, например, биз барганда любой чечимди кабыл алыш үчүн силердин мындай. Өзү негизи менде мындай сунуш да бар да. Сот системанычы, сотту сөздү алып коюш керек, торговый дом коюп коюш керек. Публичный торговый дом депчи. И эки таблица коюп коюш керек. Бирөөсү адилет манча акча турат, жалган манча турат депчи. Да, ошондой эле кылайлык да. Бирок азыр кадамдар именно Камчыбек Кыдыршаевичтен эң туура дедим. Мен ошого кошулам, потому что менин башымдан да бул нерсе өткөн. Менин башымдан өтүп, сот чечим бир жыл мурун туура чечим кылып, через год ошол эле соттун чечими кайра эле областта эле кайра наоборот чыгарып атат да. Сот тармагы действительно азыр вообще адилетсиз. Жөнөкөй карапайым адамдардын арыз муңун укпайт. Мен 100% даже обещаю буга, потому что жөнөкөй мындай немени мындайча алып караганда, мындай жогорку жакта иштегендердин немесин, арыз муңун угат дагы, а мындай катардагы жөнөкөй карапайым адамдардын арыз муңун уккан сот, вот, например, жок элеси азыркы именно ушул моментте да. Сот баары, сот баары кылган ишин кылат. Булар жакшылыкка апарбайт. Булар элди эзип, эзгенден башка жарабайт. Азыркы күндө эми адилетсиз болуп атат да. Эми мынан бияка, кудай кааласа, жаңы жылдан кийин эми болушу мүмкүн. Азыркы маалга чейинки сотторго ишеним кыйын да. Сотто адилеттүүлүк жок азыр, ошого ишенем мен да. Сотко ишим түшкөн деле жок, бирок телевизордон, ютубтан окуп атам көп эле адамдар сотко жаловаться этип аткандарын. Кечээ УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев маалымат жыйын куруп, сот тармагын сынга алган. Ал мыйзам алдында баары бирдей экенин айтып, бул боюнча текшерүү жүрөөрүн белгилеген. Жогорку сот 35 сот бар экен, баары 570 джиптерде жүрүшөт, мерседестерди минип жүрүшөт, геленвагендерди минип жүрүшөт. Биз ушинтип сотторго айтып атсак, кечээ бир сот 2 күн алдын үй бүлөсүн алып алып, Дубайга дем алганы учуп кетиптир. Бул эмне деген акмакчылык? Сот, Жогорку соттун бир судьясы учуп кетиптир. Кечээ мен ал сотко уже териштирүүнү дайындадым, териштирүү башташты ал сот боюнча. Ошол бул жерде ошол Дубайга учуп барган эле төрт адам учуп барган эле, учуп келген эле, дем алып келген эсептесек эле 15-20 миң доллар акча болот экен. Сот ал акчаны кайдан алды? Соттун бир кийген шубасы 5000 доллар турат, сапогу 1000 доллар турат, минген машинеси 100 000 доллар турат, жашаган үйү миллион доллар турат. Андан сырткары мына шаарда квартираларды алып, мына кечээки кармаган сотубуздун 20 квартирасы бар экен. Бул эмне деген акмакчылык? Демек, биз буларды тартипке келтирмейинче коомубуз оңолбойт. Коом оңолбойт. Баардык сотторду, ар бир сотту карап чыгабыз. Мындан сырткары Камчыбек Ташиев Жогорку соттун төрайымына иш козголгонун кошумчалаган. Тартип комиссиясы аны жоопко тартууга макулдук берсе, камакка алынарын белгилеген.